Өкмөттүн чечимине ылайык калкка кызмат көрсөтүүчү ишканалар кайрадан ишин жандантып, элдердин кыймылы көбөйдү. Деген менен өлкөдө өзгөчө кырдаал күчүндө экенине карабай, санитардык талаптар так сакталбай жатат. Мындан улам тийиштүү кызматтар рейдтерди уюштурууда. Аталган борбордун кызматкерлери халкка кызмат көрсөтүүчү ишканаларда атайын түшүндүрүү аракеттерин көрүшүүдө. Жалпысынан 1087 ишканага рейд жүргүзүлүп, анын 227-сине эскертүү беришкен. Талаптарды аткарбаган 67 тейлөө ишканаларына 89 000 сом өлчөмүндө айып пул салынган. Атайын комиссия түзүлгөн областтын аймагында ар бир райондо иш шаарда дагы. Ошолордун биргеликте биздин башталганда рейдтик текшерүүлөр жасадык. Андан кийин биринчи эскертүү кагаздарын таркатып чыктык баарына. Санитардык алдын алуу каттарын, кандай эрежелер сакташ керек, кандай болуш керек баарына биринчи айтып, эскертүү кагаздарын берип чыктык. Андан кийин ошол объектилерге биз текшерүү жасадык. Азыр область боюнча 1087 объектиге текшерүү жасалды. Талапка ылайык калкка кызмат көрсөтүүчү ар бир мекеме коронавирустун алдын алуу жана жайылтпоо чараларын так аткаруусу зарыл. Кызматкерлерде жана сырттан келген адамдарда бет кап болуусу шарт. Вируска каршы атайын суюктуктар менен камсыздалып, адамдар ортосундагы 1,5 метр аралык сакталуусу керек. Ар ким өзүнүн коопсуздугу үчүн ар бир жаран милдеттүү түрдө. Айжамал Байботоева Баткен шаарындагы калкты тейлөө борборунун кызматкерлери коронавируска каршы көрүп жаткан аракеттерине ыраазы. Анткени ал ден соолук баарынан жогору турат дейт. Ошол себептүү ар бир адам эрежени туура сактаса, өзүн эле эмес өзгөнү да сактайт дейт. Өзүмдү сактасаң элди сактаганың деп эсептелди. Менин оюм ошол. Мына элге келген кишине карантин болду, эрежени туура сактап, үйгө дагы туура сактап, үйдө дагы ошентип карантинди өткөздүк. Кудайга шүгүр жеңдик деп ойлоймун. Бардык эрежени сактаса, элди сактаганды деп эсептейм. Эшиктен киргениңде колуңа антисептиканы чачып, маскаңызды сурап, суранып сиздерден эрежени сактаңыздар деп суранып атат. Кызматкерлерибиздин жана бизге келген жарандардын коопсуздугу үчүн бүт шарттар түзүлгөн. Колду бат-баттан жууп туруу үчүн антисептиктер жана күнүнө 2 жолу хлор менен тазаланып жуулуп турат. Элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Аралыкты 1,5 метр дистанция сакталсын дегенде жана эч кандай бир бет капсыз жарандарды киргизбегенге аракет кылабыз, киргизбейбиз. Бүгүнкү күндө Баткен облусунда коронавирус жугузуп алгандардын саны 32 адам, алардын 27-си дарыланып чыккан. Облуста 11818 адамдан коронавируска анализ алынган. 5 адам изоляторда, ал эми 91 адам обсервацияга алынган.